Бүгүнкү заманбап жашоодо жаңы технологиялардын абдан көп чыгуусу менен катар жаңы айнектер дагы чыгып жатканы белгилүү. Мисалы айта кетсек, азыр кыш мезгилине атайын суукка арналган айнектердин бири бул айнек. Ичинде лампа жарык күйүп турганда дагы айнектин сырты муздак. Анткени үйдөгү бөлмөдөгү жылуулукту сактоочу, сыртка чыгарбоочу терезе дал ушу. Жылуулукту сактоочу айнек бул жөнөкөй айнектин үстүнө атайын жылуулук касиетин жогорулатуу үчүн коюлган кабат. Бул кабат бөлмөгө инфракызыл күндүн нурларын өткөрөт жана ошону менен катар бөлмөдөгү ысытуучу буюмдардын жылуулугун да күзгү сымал кайтарып турат. Башкача айтканда, жылуулукту сактоочу айнек бөлмөгө күндүн жылуулугун тартуулап, бөлмөдөгү кызуу буюмдардын жылуулугун да сыртка чыгарбайт. Бул айнекти тандалма айнек деп да аташат. Кыргызстанда мындай айнектер Европа өлкөлөрүндөй пайдаланууга кире элек. Жылуулукту үнөмдөөчү айнектер калыңдыгы боюнча металл камтуу менен барабар. Ал көрүнүшү менен жөнөкөй айнектен айырмаланбайт. Негизи эле үйдөгү жылуулукту эффективдүү сактоо үчүн терезеге жана айнектин технологиясына жакшылап көңүл буруу керек. Жөнөкөй айнектен тышкары энергия сберегающий дейт жана мультифункциональный деген эки түрдүү айнектер жасалат. Энергия сберегающий өзү айтып тургандай жылуулукту сактайт. Эгер жылуу үй жылуу болсун деген адамдар болсо, мен сунуштайт элем анда айнектерин энергия сберегающий айнектерден жасасын. А бирок жайдын күнүндө күн тарапта турган терезелер да көп эмес. Эми бул албетте үйдүн ичиндеги терезелердин жайгашышына жараша болот. Эгер күн өспөттө терезелер көп болсо, андай тараптарга, андай терезелерге мен сунуштайт элем анда айнектерин мультифункциональный деген айнектерин жасатсын деп. Себеби дегенде мультифункциональный деген бул айнек сырттагы күндүн ысыгында сырттагы күндүн нурун жана ысыкты чагылыштырып үйдүн ичине киргизбей тескери сыртка чагылыштырып турат. Жана дагы андан тышкары ошол эле айнек кыштын күнү үйдөгү жылуулукту дагы үйдү көзө чагылыштырып сыртка чыгарбаган мындай ушундай бир өзгөчөлүгү бар да. Жөнөкөй айнектин стандарттык негизде туурасы 1.45, узундугу 1.20 болсо, орточо баасы 8800 сом. Ал эми ушул эле көлөмдө заманбап жылуулукту сактоочу айнек болсо, бул баага 1200 сом кошулат. Бирок айнек үйдүн көлөмүнө жараша баасы да эсептелинет. Бөлмөдө жогорку температураны сактап туруу үчүн пластикалык терезенин бекиткичине да көңүл буруу керек. Аны да жай же кыш мезгилине ылайыктап тууралап койсо болот. Айнекти аларда ким гана болбосун ошону жалпылай маани берсе баардык тетиктерине профилине дагы айнегине дагы фурнитурасына да анан дагы тыгыздоочу резиналар. Тыгыздоочу резина деген себебим анткени бүгүнкү күндө буга чейин деле бүгүнкү күнгө чейин деле көп профилдерде резиналары пластмасс курамына пластмассасы кошулган резиналар чыгарып иштелип келатат. Бул эмнени билдирет? Пластмасс кошулган резина күндүн суугунда таш болуп катып калат. Күндүн ысыгында кадимкидей кургап солуп кичирет өзүнүн размерин. Ошол өзүнүн размеринин кичирип кыскарган резина албетте бара-бара шамалды өткөрөт, үндү да өткөрөт, жылуулукту да өткөрө баштайт. Үйүңүзгө жылуулук менен кошо жакшы маанай орносун. Акмарал Айыпова, Алтынбек Кубанычбеков, Таң маанай программасы.